Криминальный видеодон эки результат берди бир күндө, эки результат. Кечээ эле тетиги фонтандан тарткам. Бир түндө 160 000 кайрып бериптир. Кыргызча сүйлөгөн оруска, Олег деген оруска. Экинчиси болсо 31 000 долларды кайрып берди. Ишенбесеңер, мына мен сүйлөп бүтөр замат WhatsApp переговорду карасаңар, азыр мен алкаман. Ошондо эки результат чыгардым. Бүгүн 6-июнь. Так что акчага алдангандар, алдаткандар мага чалгыла. 0509 33 32 31 WhatsApp чалгыла и угуп койгула мына WhatsApp далилдерди. Байке, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Мен сизге бир видео чыгарткам мындан качан, могу сиздин экөөбүздүн перепискабыз да бар. 8-майдабы, могу майдын башында бир видео чыгарткам. Ошонун акчасын азыр алдым да. Кудайбергенов Эмиль деген, ошону алып саласызбы, суранып атышат. А, демек, менин видеомон эффект болгон экен да. Хорошо, мына азыр алып салам. Жакшы, зато 31 000 доллар кайтарып алыпсың да. Ассалому алейкум, Нурлан байке, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолук, иштериңиз? Нурлан байке, сизге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун сизге. Нурлан байке, акчаны берди, эртең менен баштап чалып башташты, акчаны берди. Видеону өчүрүп коесузбу эми? Валейкум ассалам, Олег Баатыр. Значит, бир түндө эле результат болуптур да, за один вечер. Ооба, Нурлан байке, бир түндө, за один вечер результат болду. Өзү чалбады, апасы чалды. Апасы чалып, акчаны сразу берди. Апарып беришти азыр үйдөкүлөргө. Рахмат сизге, Нурлан байке, ишиңизге ийгилик. Все, Олег Баатыр, сенин ишиңе да ийгилик. Анда өчүрөм, баардык жактан өчүрөм анда.